Месси эмнеге Аргентинага баргысы келбейт? Аргентиналык футболчу, Барселона клубунун Лионель Месси эмнеге мекенине барбай жүргөндүгүн айтты. Бул тууралуу Спорт Экспресс басылмасы жазууда. Атактуу футболчу өзүнүн Ньюэллс Олд Бойз клубунда деле ойногусу келет. Бирок футболчунун тунугу Тиаго Аргентинага баргысы келбейт. Лионель Месси: "Мен Ньюэллс Олд Бойз клубунда ойногум келет, бирок уулум Тиаго Аргентинада болгусу келбейт. Биз Аргентинага келсек эле, Тиагого кайра кетем дей берет. Ошондуктан үй бүлө мага биринчи орунда турат", – деп айтты. Лионель Месси туулган Росарио шаарында жергиликтүү Ньюэллс Олд Бойз клубунда ойной баштаган. Бирок 11 жашында ата энеси менен Барселона шаарына келген. Ошондон бери ошол шаарда турат. Анын үч уулу тең Барселона шаарында туулган. Булак, Заман, Кыргызстан.